Таамаса урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Бишкекке түшкөн сууктан улам Бишкек шаардык атайын кызматтардын даярдыгы кандай, ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто Бишкек шаардык мэриясынын басма сөз кызматынын башчысы Назгүл Жамгырчыева болмокчу. Назгүл айым, саламатсызбы? Саламатсыздарбы кесиптештер? Назгүл айым, алгач эле суроо, ушул сууктан улам элдердин көпчүлүгү албетте мындай ойлонуп атышат, ушул сууктан улам жанагы биздин ТЭЦте болгон жарылуудан улам жылуулук берилүүсү кандай болот, жылуулук баарына жетишеби, же болбосо кайсы бир дагы бир күтүлбөгөн нерселер болуп кетпейби деген ойлонуулар бар да, ушул азыркы учурда кандай абалда деп айта аласыз? Кулман кечиңиздер менен дагы бир жолу кесиптештер, сиздер айтып жаткан көйгөйлөр кооптонуулар орундуу болушу орундуу, анткени кошулам сиздерге. Баягы дедечиле сүткө күйгөн оозун тиги айранды үйлөп ичет болбойлу деп баарыбыздын эле азыр коркуп жүргөн кезибиз. Бирок ошол эле маалда белгилей кетиш керек, муниципалитет жөнө турган жок. Кечинде Айбек Жанышбекович калаа башчысы мына ушул кишинин төрагалыгы алдында жылуулук жана электр тармактарын үзгүлтүксүз иштешин камсыздоо жана шаардык кызматтарды алдыдагы аба ырайынын өзгөрүшүнө даярдоо боюнча жыйын өткөн. Ал жыйынга ылайык бүгүнкү күндө тапшырмалар берилген. Мисалы, Бишкек жылуулук электр борборунда абал турукташып калды. Энергетикалык ишканалардын жетекчилеринин айтымында баары штаттык режимде иштеп жатат. Катуу суук болгон учурда борбор калаанын тургундары жылуулук менен үзгүлтүксүз камсыздалат деп кабар берип атышат. Аны менен бирге Бишкек жылуулук электр борбору электр станцияларынын ачык акционердик коомунун филиалы, Бишкек электр тармактар ишканасы, Бишкек жылуулук энерго муниципалдык ишканасы, анан алардын авариялык куткаруу кызматтары күчөтүлгөн режимде иш алып барууда жана күнүмдүк дээректүүчү системалары үзгүлтүксүз иштеп жаткандан кабар беришти. Мындан тышкары мэр бардык шаардык кызматтардын жана муниципалдык ишканалардын жетекчилерине шаардын ичинде болууну жана кырдаал боюнча Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин штабына билдирүүнү, ошондой эле жооптуу кызматкерлерди күчөтүлгөн режимде нөөбөткө коюуну уюштуруу иштерин тапшырды. Бишкек шаары боюнча өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ыкчам штабтын ишин камсыз кылуу жана тиешелүү чараларды көрүү тапшырылган. Ошондой эле шаар башчысы борбор калаанын социалдык объектилерин жана аларга жылуулук режимин сактоону көзөмөлгө алуу милдетин койду. Аны менен катары көтөрүлүп жаткан суук аба ырайына байланыштуу билим берүү департаментине мектептерде окууну кыскартылган графигине өтүү тапшырмасы берилген. Ошону улай эле ошол теманы улай маалымат менен бөлүшө кетейин. Бүгүн дароо эле эртең менен биз департаменттен келген маалымат боюнча расмий маалыматтык релиз чыгардык. 2024 жылдын 17, 19 жана 20 февралында X-мен менен окуган балдар, эртең менен X-менде окуган балдар сабактар саат 9:00 башталат. Ал эми экинчи смена эрте бүтүшү керек, саат 4:00 балдар баягы эртерээк үйгө жетип алышына. Сабактардын узактыгы 30 мүнөттү түзөт. Ал эми бала бакчалар болсо кадимки режимде эле иштеп жатат. Бирок эгерде баланы үйдө калтыра турган киши бар болсо, анда ата-энелердин каалоосуна жараша бала үйдө калышы болот. Мындан тышкары биздин департамент, билим берүү департаменти жеке менчик билим берүү уюмдарына Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлиги караштуу Кыргыз гидрометтин аба ырайы тууралуу маалыматты эске алуу менен окуу процессин өз алдынча уюштурууну сунуштадык. Неге сунуштадык десеңиздер, бүгүнкү күндө менчик билим берүү уюмдары толугу менен билим берүү министрлигинин карамагында. Ошон үчүн биз аларга буйрук бере албайбыз. Транспорт боюнча айта кете турган болсок, дароо эле биздин транспорт кызматтары дагы өз кезегинде маалымат бере баштады. Бүгүнкү күндө бүгүн эртең менен Бишкек троллейбус башкармалыгы муниципалдык ишканасынын 126 троллейбусу, 569 автобус, бунун ичинде 4 мектеп автобустары бар экен. Ошолор жана жүргүнчүлөрдү ташуу башкармалыгы, башкача айтканда муниципалдык микроавтобустардын 286 кичи автобусу,
Экожүргүнчүлөр жеткизүү жоопкерчилиги чектелген ишканасынын 127 жеке автобусу, бул жанагы ак кичинекей автобустар бар го Өзбекстандык, ошол жөнүндө кеп болуп атат. Анан Аламүдүн автотранспорттук муниципалдык ишканасынын 4 автобусу каттамда иштейт. Ошон үчүн шаардык кызматтар өз кезегинде туура эле эме толугу менен иш алып барууда. Дароо эле анын арты менен Бишкек жашыл чарба ишканасы дагы маалыматын берди. Биз Бишкек шаарынын тургундарын кабар кылып коюшубуз керек, аманатты жеткирип коюшубуз керек. Өзүңүздөр билесиздер, азыр сары кар жаап баштады. Азыр суук боло элек, бирок ошо сары кардын бир нерсеси бар. Бул дарактын бутактарына отурганда нымдуулугу жогорулап, дарактар сынып баштайт. Ошондон улам ооба унааларды бактардын астына, жеңил унааларды бактардын астына койбоого өтүнөбүз. Эгерде бүт ушул моменттердин баардыгын эске алганда, ардактуу шаардыктар жана кесиптештер, бизде мэриянын колл центр деп коет, мына колл борборунун WhatsApp номери бар: 554 182 185. Мына ошол номерге видео же фото фактыларды дареги менен дароо салып жөнөтсөңүздөр, бизде кызматта кесип ачык акционердик коомунун ишканасы, бул Бишкек жылуулук тармактары, орусча баарыбыз көбүрөөк билет болушубуз керек, Бишкек теплосети дейт. Ошол ишкананын кол борборлорунун колдоо борборлорунун номерлери дагы, диспетчердик кызматтары дагы өзүнүн номерлерин чыгарды. Баймабай аны социалдык түйүндөрдө дагы, расмий маалыматтык релиздерде дагы чыгарып жатабыз. Бул 0312, бул Бишкек теплосети 56 85 58. Үй ичиндеги системалар боюнча нөөмөттө турган инженерлердики дагы бар: 312 36 57 19 жана түштүк райондун үй ичиндеги системалар боюнча инженерлери 51 06 22. Эсиңиздерге сала кетели, түшкү кичи райондор деп коет, бул 3-чү, 4-чү, 5-чи, 6-чы нар жагы Асанбай, 11-чи, 12-чи кичи райондон баштап бер жагы ооба Донецкий көчөсүнө чейин, бул Бишкек, ошондой эле Свердлов районунун жанагы ТЭЦтин тегерегиндеги үйлөр мына Бишкек теплосети ишканасынын карамагына карайт. Ал эми шаардын социалдык уюмдары, башкача айтканда мектептер, бала бакчалар, ошондой эле түндүк батыш жагы, бул Жал кичи району, Ленин районундагы үйлөр Бишкек жылуулук тармактар муниципалдык ишканасына, башкача айтканда мэрияга карайт. Мына ошол Бишкек жылуулук тармактар эл арасында Бишкек теплоэнерго деген аты менен таанымал болгон ишкананын диспетчердик кызматы 24 саат бою жөнөтөм десеңиздер, бир жерде баягы үйдө жылуулук болбой калабы, же эгедир кайсы бир маселелер жаралып кала турган болсо 0312 21 29 06 же WhatsApp номер 701 777 110. Мына ушул жылуулук менен кайсы бир жерлерде көйгөйлөр жарала турган болсо бизге кайрылсаңыздар болот. Ошондой эле бизде социалдык баракчаларда дагы мэриянын социалдык түйүндөрдө дагы мэриянын расмий баракчалары бар. Ал жерге жазып турсаңыздар, биздин басма сөз кызматында иштеген кесиптештерибиз дароо эле кызматтарга жөнөтүп турат. Азырынча кырдаал ушундай, кырдаал деле эмес, баягы ситуация уже такая дегендейчи, анан дагы бир абал ушундай. Мына оперативдүү, башка эч кимге чыга элек, сиздерге айта турган дагы бир жаңылык келди. Мына азыр тазалык ишканасы оперативдүү түрдө жолдорду тазалоого чыкты, жолдорго туз себилип атат. Ошондой эле жол кайгыл кызматынан да эмгектенген биздин кесиптештерибизге ыраазычылык билдиребиз, анткени жолдо ошол тазалык кызматы туз себип атканда жолду бошотуу үчүн жол кайгыл кызматындагы инспекторлор өзүнүн унаалары менен жардам берип атышат. Учурда бизде линияда атайын машина деп коет, спецмашина деп коет, 45 бирдик атайын техника иштеп атат. 27 машине, кар тазалагыч машине иштеп атат, ЗИЛ, анан фронтальный погрузчик деп коет, жана мурду менен кар тазалаган машинелер. Ошондой эле 9 Беларусь тракторлары иштеп атат. Анан ошол эле тротуарларды тазалоо үчүн
жаңы жылда келген биздин атайын техникалар бар, бобкат деп котко. Ошолордун бардыгы тең иштеп атат. Бүгүнкү күндө эртең мененки саат 11:00 баштап, о, жок. Ооба, эртең мененки саат 11:00 кар катуу жаап баштады. Азыркыга чейин мына 96 тонна техникалык туз сатталды. Азырынча маалымат ушул. Назгүл, анан ушу бизде кар жайганда эле ошол сиздин акыркы маалыматыңызга карата суроодо көбүнчө элдер ушундай жазып калышат да, жалаң эле мындай борбордук көчөлөрдү тазалап анан жанындагы көчөлөр каралбай калып атат дегенчи, ушул боюнча алгандай кайсыл Бизде көчөлөрдө оперативдик кармалып санитардык тазалоо боюнча түшүндүм сурооңузду. Санитардык тазалоо боюнча оперативдик чарт бар. Мен дагы ошол жерде отурам. Телефонум азыр сиздер маалымат берип атсаңыздар мына дагы эле жөнөтүлүп атат. Албетте шаардын конуштарындагы көчөлөргө дагы чыгышат. Азыр бир келгенде бир 10-20 чакты видеолор келет да, анан ошон үчүн үмүтпөйм. Бул жерден баштаптыр. Нар жактан Тагай Би көчөсүнө чейин чыгат. Байтик Баатыр көчөсүндө экенбиз. Азыр улам ар бир мастер толугу менен эле биз бардык мастерлерди жер жеринде иштеген мастерлерди байлап койгонбуз да. Ошон үчүн бизде азыр машинелердин бардыгы чыгып атат. Балким кар бат жаап атпайбы? Токтобой жаап аткандыгына байланыштуу биягынан тазалап кетсең, биягынан кайра эле жаап калышы мүмкүн. Анан ошон үчүн бир көргөн кишиге мисалы үчүн кар тазалабагандай сезилет. Бирок машинелердин бардыгы тең Бишкектин көчөлөрүндө жүрөт. Үйгө кире элек. Базага кире Анан элек. жөө жүргүнчүлөр жүргөн аймактар кандай, ошол эле тротуарлар Жөө туралуу? жүргүнчүлөр жүргөн, ооба, тротуарлар үчүн дагы ошол эле Бишкектеги тазалык ишканасынын кызматкерлери, ошондой эле мен сизге айтып атпаймынбы, жанагы бобкат сыяктуу кичинекей тракторлор бар биздечи. Анан ошолордун бардыгын тең азыр тротуарларга чыгарышты. Болгону азыр ушул кардын токтошун күтөбүз, бирок кардын жааганы дагы бул өзүнчө керемет. Бирөө жарым үчүн ошол эле социалдык тургун түйүндөрдөгү биздин жарандар үчүн балким бул романтикадыр, бирок биз үчүн романтика эмес, биз үчүн жумуш, жумуш жана дагы бир жолу жумуш. Байкелерибизге ыраазычылык билдиребиз. Баса учурдан пайдаланып бардык коммуналдык кызматта азыркы күндө эртең менен саат 11:00 баштап сменге чыккан байкелерибизге, эжелерибизге бардыгына ыраазычылык билдиребиз. Күндүн суугуна карабай иштеп аткан кызматкерлерге албетте ыраазычылык. Анан сырткары ушул сиздин тажрыйбаңызга, сиз бул тармакта көптөн бери иштеп келе атпайсызбы? Жок, Күн аз эле 5 эле жыл. аз эле күн ушундай тууган убакытта мындай кандай кырсыктар көп болот, элдер эмнеден сактанышы керек, ошол жөнүндө дагы бир аз айтып берсеңиз. Статистикалык эмнелер көбүрөөк катталат да ушул учурларда? Эң негизгиси баягы үйдө суук батареялар жылыбай атат деген көп кайрылуулар келип түшөт. Ошон үчүн жарандарды турайт элек, терезени жапкыла, эшикти жапкыла, үйдө жана өзгөчө бала көп, менде дагы үйдө бала көп дегендей биягынан ачсаң, биягынан жапсаң тиягынан ачып коюшат, босогонун бардыгы тегиле, анан кийин шамал учат, жана орустар сквозняк деп коетко, ошол жел туруп калбасын. Бул биринчиси. Экинчиси, сөзсүз түрдө жылуу кийиниш керек. Колгап дегендей сулуулуктан жылуулук. Шапкеден экини кийип, ооба, моюн орогучтан үчтү тагынып, колгаптан колубузга келсе бутубуздун бармактарына чейин кийип алышыңыздар керек сөзсүз түрдө. Бул нерседен анан тротуарлардан болобу, жолдон өтөсүздөрбү, шашпай басыңыздар. Анткени жаан мезгилде дагы, кар жааганда дагы эмеде тормозной путь деп коет. Жанагы коомдук автотранспорт жүрөбү, жеке унаалар жүрөбү, тормозной путь деген түшүнүк бар. Жайында мисалы үчүн машинада келаткан күндө дагы кишини көрсө тык токтойт. Ал эми кышында же жаан жаап аткан күзүндө, жазында өзгөчө э тык токтогонго мүмкүнчүлүк жок машине. Ошон үчүн сиздер шашпай өтүңүздөр. Тети жактан бир 10 метр жерде машине келе атса, чуркап кетет элем деп кооптуу абалды өзүңүздөр жаратпаганга аракет кылсаңыздар деген өтүнүч да. Бул эң негизгиси. Анан албетте электр энергиясын үнөмдөшүбүз керек. Анткени көп райондордо маселен биз электр энергиясын көбүрөөк колдонгондо ошол эле электр
приборлор чыдабай перенапряжение болуп кетип турган анан насостор көп үйлөрдө азыркы салынган көп үйлөрдө насостор ошол электр жарыгы менен көбүрө иштейт да анан насостор дагы токтоп калат анан үйдөн мало того что света нет еще и воды не будет деген тема болуп кетпесин деп атам да бир өтүнүч ошон үчүн үнөмдүү пайдаланып анан кийин жылуураак кийиниңиздер да менен дарынын түрүн жебестен витаминден көбүрөөк ичип чайдан ысык ысык ичип туруп жууркандан жамылып туруп чыдап койсок кудай буюрса чилде чыкса бир 5-10 күндө андан кийин жакшынакай болуп жазга кирип барабыз бир сабыр керек Чоң рахмат, Назгүл. Эгер кошумча сиз айта турган маалыматтарыңыз болсо, айта алсаңыз болот, ушул жерде пайдаланып. төгүлүп эле бердим окшойт кесиптештер силерге рахмат ушундай мүмкүнчүлүк түзүп бергениңиздерге шаардыктарга түшүнүү менен кабыл алып ошол эле сабактардан болобу балдарга болсо жардам берип үйүбүздү жылуу кармап электр энергияны үнөмдөп анан жолдон абайлап жүрүп жүрүңүздөргө чакырабыз дагы бир жолу сиздерди терең урматтап Бишкек шаарынын мэриясынын басма сөз кызматы Чоң рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Биз бүгүн Бишкектеги суукка, шаардык атайын кызматтар канчалык даяр? Ушул жөнүндө Бишкек шаардык мэриясынын басма сөз кызматынын башчысы Назгүл Жамырчыева менен кеп кылдык. Назгүл айым, келип бергениңизге чоң рахмат. Ишиңиздерге ийгилик. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар.